Айпери эже, кандайсыздар? Ден соолуктарыңыздар жакшыбы? Иштериңиздер болуп атабы? Оорубай сыркабай жүрөсүздөрбү? Ден соолугуңуздар жакшыбы? Биздин кызыбызга салымын кошкон момун мусулмандардын баардыгына чоң рахмат. Аллахым ыраазы болсун, иштерине ийгилик, ден соолукта болушсун. Кечээ сизден которгон акчаңыздарды алдык, элден операцияга деген акчаны, 42 153 рубль, сомдон 6350 сом чогулду. Каражаттар кызыбыздын операциясына чогултуп атабыз. Дагы 400 000дей акча чогулса, кызыбызды операция кылдырабыз. Чоң рахмат сиздерге, ишиңиздерге ийгилик, ден соолукта болуңуздар, оорубай сыркабай жүрүңүздөр, тапканыңыздарга Аллахым береке берсин. Кызыбыз, Зейнеп кызыбыз, кудай кааласа, жакшы болуп кетсе, биздин кызыбыз дагы элдин кызматына жараган, кыргыздын керегине жараган кыздардан болот. Доктур болом деп ниет кылган кызыбыз. Чоң рахмат сиздерге, Аллахым эки дүйнө ыраазы болсун баардыгыңыздарга, оорубай сыркабай жүрүңүздөр. Айпери эже, баардыгына рахмат. Эми дагы акча чогултушубуз керек. Азыр ушу 50 000ден ашыгыраак чогулуп калды элден. Элден чогулган акчаларды операциясына деп кармап турабыз. Аз да болсо дагы каражатыбыз жетсе, анан операция кылдырабыз. Зейнеп, сен дагы сүйлө, кызым. Айпери эже, рахмат деп баардыгыңыздарга. Айпери эже, рахмат баардыгыңыздарга, Аллахым ыраазы болсун. Бизге бергениңиздерге чоң рахмат. Ден соолукта болуңуздар, оорубай сыркабай жүрүңүздөр. Чоңойсом, доктур болом. Рахмат биздин Зейнеп кызыбызга жардам бергениңиздерге. Үй бүлөңүздөр менен тынч болуңуздар, оорубай сыркабай жүрүңүздөр, ден соолукта болуңуздар. Аллахым эки дүйнө ыраазы болсун баардыгыңыздардан. Үй бүлөбүздүн атыбыздан сиздерге ыраазычылык билдирели дедик. Рахмат. Туугандар, мен Ош областынын Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айыл өкмөтүнүн Борку айылынан болом. Бул кызым башынан операция болуп, дагы экинчи операциясына муктаж болуп атабыз. Акчадан кичине кыйналып калып, элден, кайрымдуу инсандардан жардам сурадык эле. Кудай кааласа, 100 000дей чогулуп калды, дагы 400 000дей акча жетпей атат. Өзүм да гепатит болуп ооруганыма байланыштуу акчадан аз катуу жумуштар кыла албай атам. Акчадан кыйналып калдык. Семья менен кызымды айыктырып алайын. Кудай кааласа, сиздердин жардамыңыздар менен, Алла насип кылса, сиздерге дагы Аллахым баардык жакшылыктарын аябасын. Рахмат чоң сиздерге жардам бергениңиздерге. Дагы колуңузда мүмкүнчүлүктөрүңүздөр бар болгонуңуздар, жардам берип туруңуздар. Рахмат чоң.